Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Эсиңиздерде болсо буга чейин үнсүз жер аттуу тасманын биринчи жана экинчи бөлүгүн көргөнбүз. Бүгүн ошого улай 2024-жылы чыккан үнсүз жер тасмасынын 3-бөлүгүн көрөлү. Анда эмесе даяр болуп калсаңыздар тасманын таржымалына өтөбүз. Тасманын буга чейинки бөлүктөрүндө жер бетиндеги адамдардын дээрлик 90% өлүп, тирүү калгандар асмандан түшкөн келгиндердин коргонуу үчүн үн чыгарбай жашашып, ар дайым өлүм менен күрөшүп калышат. Бул бөлүгүндө болсо окуянын кандай болуп башталгандыгы тууралуу баяндаптыр. Тасманын башында хоспис ооруканасында караңгы түндөй болгон каарманыбыз Сэмди көрөбүз. Сэм рак оорусу менен ооругандыктан анын алдыда канча күнү калды белгисиз болуп, так эле өзүнө окшоо ооругандар менен биргеликте олтурган. Бирок каарманыбыз мындай чогулуштарды көп деле жакшы көрчү эмес. Ошондуктан оорукананын жумушчусу Рубен ага ар кандай күч-кубат берүүчү сөздөрдү айтып, анан дагы эртең менен Манхэттенга концертке барабыз деп эскертет. Бирок Сэм ага деле көп баргысы келген жок. Анда Рубен аны эмне менен алдашты билгендиктен пицца жейбиз деп айтып, каарманыбыз ошондо гана макулдугун берип автобуска олтуруп алып жөнөп кетишет. Ушул жердеги берилген маалымат боюнча Нью-Йорктогу ызы чуу дээрлик 90 децибелге чейин жетет экен. Бул дегени адам токтобой кыйкырып тургандай үндүн деңгээли. Сэм кайда барбасын колундагы Фродо деген мышыгын такыр таштабай, бул жолу дагы концертке өзү менен кошо ала кирет. Ошентип бир кезде көргөзмө башталып, көрсө аларды Рубен бул жолу Куурчак театрына алып келиптир. Анда буга чейин келбеймин деп жаткан Сэмге Куурчак театры аябай жагып, ал берилип көрүп жаткан кезде шаар жарылып, чочуп дагы кетет. Ошентип арадан бир топ убакыт өтүп, берүү аяктагандан кийин каармандарыбыз сыртка чыгып бир аз өзгөрүү байкашты. Анда тартип сакчылардын унаалары көчөдө пайда болуп, жада калса аскердик унаалар дагы келишип, Рубен аны менен келгендерди чогултуп, биз батыраак кайтпасак болбойт. Шаарда түшүнүксүз абал башталды десе, Сэмдин жини келип, биз пицца жейин деген ниетибиз бар эле го. Сен мени алдап койдуң деп жини келип Рубенге сөгүнүп, бирок башка аргасы жок экендигин түшүнүп автобуска чыгып олтурат. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Ошол маалда эле асмандан түшүнүксүз нерселер кулай баштап, ал жер чаңга бууланып, бирок каарманыбыз Сэм тирүү калат. Ал олтурган автобусунан түшүп, ал жердеги адамдардын бардыгы дүрбөлөңгө түшкөндүгүн көрүп, айлана чөйрө чаңга буулангандыктан адамдар бири-бирин сүзүп эле кача башташкан. Бир мезгилде Сэм адамдарды түшүнүксүз жандык көтөрүп кете баштагандыгын байкап, бекинип олтурган жеринен жанагы жандыктардын бирин көрөт. Ошол мезгилде жарылуу болуп, каарманыбыз эми толугу менен эсин жоготту окшойт. Сэм өзүнө келген кезде бейтаанышына анын оозун бекитип, үнүңдү чыгарбаганың деп эскертип, каарманыбыз унчук баштыкка убадасын берген мезгилде гана жанагы адам оозунан колун алат. Көрсө каарманыбыз жайгашкан жерде өтө көп адам топтолуп, алардын эч бири сүйлөбөй, кээ бирлеринин катуу жаракаты бар болгондугуна карабай үн чыгарбай бекинип олтурушуптур. Бир кезде Сэм ал жерден Рубенди көрдү. Рубен дагы көрсө болуп өткөн окуяда тирүү калыптыр. Бир кезде Рубен каарманыбызга мышыгын алып келсе, мышыгын көргөн Сэм аябай кубанып, бир кезде эле ал жерге учактын келе жаткандыгы угулуп, учактан жоокерлер сүйлөй баштайт. Эгер тирүү калгандар болсо бекингиле жана үнүңөрдү такыр чыгарбагыла. Асмандан түшкөн келгиндерден сактангыла, алар аябай коркунучтуу деп жаткан мезгилде Сэмдин мышыгы чуркап жөнөп, Сэм менен Рубен анын артынан бара жаткан кезде байкабай басып эле бир нерсе кычырап кетет. Ошол мезгилде келген жандыктардын бири ал жерге кирип келгендигин көрөбүз. Көрсө бул жандыктардын көзү эчтегени көрбөгөндүгү менен угуу сезими өтө катуу иштеп, кичине үн чыкса дагы ал жака дароо эле чуркап келишет. Бирок бул жолу бактыга жараша жандыктар каармандарыбызды таппай, учактын үнү чыккандыктан ошол жака чуркап кетишти. Бир мезгилде эле дүңгүрөгөн жарылуунун үндөрү угулуп, каармандарыбыз имараттын там башына чыкса, аскерлер учактар менен келип шаарды бириктирип турган көпүрөлөрдү жардырып салыптыр. Муну көргөн адамдардын бири дүрбөлөңгө түшүп, эми бизди куткарышпайт экен. Бардыгыбыз өлөбүз деп ызы чууга түшө баштаган кезде ал жердеги адамдардын бири Генри анын оозун жаап, үнүңдү чыгарба деп жатып, байкабай эле аны өлтүрүп да калат. Мындан соң Рубен менен Сэм эми эмне кылабыз деп олтуруп, бир кезде Сэм Рубенге мен Гарлемге барышым керек. Ал жакта сонун пиццаларды жасашчу эле деп жаткан мезгилде эле ал жердин жарыгы өчүп, ошондой учурда автоматтык түрдө ишке кирген күйүүчү май менен иштеген генератор иштей баштайт. Бирок андан өтө катуу үндөр чыкчу. Ошондуктан Рубен дароо эле ал жака чуркап барып, генераторду бат эле өчүргөнгө жетишет.
Бирок өкүнүчтүүсү жандыктардын бири буга чейин эле ал жерге келип калган экен. Ошентип Рубен Сэмдин көзүнчө каза болуп, Сэм буга чейин эле өзү ойлогондой Гарлемге барамын деп топтолуп олтурган жерден байкатпай эле мышыгын көтөрүп алып чыгып кетет. Каарманыбыз көчөгө чыгып, бир күн мурда эле жашоо кайнап турган көчөлөр, Оштогу сноско кеткен көчөлөр сыяктуу эле талкаланып калгандыгын көрөт. Сэм эң биринчи эле дүкөндөрдүн бирине кирип, өзүнө керектүү тамак аштарды алып, олтуруп мышыгына тамак берип жаткан мезгилде суу чачыраткычтын ортосунан эки кичинекей баланы көрөт. Анда Сэм дароо эле алардын жанына барса, чоң бала кичинекей карындашын кармап олтуруптур. Ошол мезгилде асманда дагы учактар пайда болуп, элдерге жар салып, бардыгыңар суунун жээгине баргыла, силерди кеме менен алып чыгып кетебиз. Бул жандыктар сууда сүзө албайт экен деп сүйлөп жатышкан. Муну уккан каарманыбыз жанагы кичинекей балдарды өзү менен кошо алып жөнөп, көчөдөгү топтолуп суунун жээгине бара жаткан элдерге кошуп коет. Сэм өзү болсо куткарылууну эч эле ойлобой Гарлемге барууну гана көздөп, оюнан пицца кетпей элдерге карама-каршы басып ошол жака жөнөйт. Анткени ал кандай болбосун эртелүү кеч өлөрүн билет эле. Ошондуктан акыркы жолу болсо дагы пицца жеп калууну максат кылды окшойт. Бирок бир мезгилде жанагы көчөдө бара жаткан адамдар өтө көп болуп кеткендиктен үндөр чыгып, ал жерге жырткычтар келип, адамдар кыйкырып эки жакка чуркашып, жандыктар аларды бат эле жок кыла баштайт. Каарманыбыздын болсо мышыгы колунан чыгып качып кетип, ал өзү унаалардын биринин астына жашынып, көчөдө аман калгандардын бардыгы бекинип, көчө тынч калган мезгилде гана каарманыбыз унаанын алдынан чыгат. Ошентип мышыгын жоготкон Сэм эмне кылышын билбей эле бир бурчка барып олтуруп калган. Бул убакта жырткычтардан бекинип сууга кирип алган адамды көрөбүз. Ал эки жагын караса, аны каарманыбыздын мышыгы карап туруптур. Анда мышык кайрадан кетип калса, жанагы адам мышыктын артынан ээрчип, бир мезгилде мышык каарманыбыз Сэмди олтурган жеринен таап келет. Анда жанагы адам мышыктын артынан ээрчип келе бергендиктен эми мышык каарманыбызга келгенден кийин Сэмдин артынан дагы калбай, Сэм ага белги берип, эмне эле менин артымдан калбай жатасың? Өзүңдүн жолуң менен кетчи десе болбой эле ээрчий берет. Бир мезгилде жамгыр жаап баштап, бул убакта патыраган үндөр чыккандыктан сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк бар эле. Анда каарманыбыз артынан келе жаткан балага кайрылып, анын аты Эрик экендигин билип, сен мени ээрчибей жээкке барганың, ошол жактан сени куткарып кетишет. Мени качанкага чейин ээрчийсиң десе, Эрик дагы деле бул сөздөргө көнбөй, мен сени менен бара берейинчи деп эле артынан такыр калбас болду. Бул убакта каарманыбыз буга чейин өзү жашаган ооруканага келип калган болчу. Ал анда Эрикке эшикти тээп ачкының деп буйрук берип, чагылган түшүп көмүркүрөгөн мезгилде эшикти тепкилей башташып, бир мезгилде ачып, Сэм дароо эле кирип дары издей баштаган. Ал өзүнүн оорусун басаңдатыш үчүн ар дайым дары колдонуп турчу. Бирок бул жолу жашаган жеринен такыр эле дары таба алган жок. Бир кезде каарманыбыз Эрикке сенин эмне бара турган жагың жокпу десе, Эрик ага жооп берип, мен негизи англиялыкмын, бул жака окуум менен келген болчумун. Мындай нерселер болуп кетерин кайдан билди дейсиң, мен шаарды кыйратып деле билбеймин. Сен өзүң эмне куткаруучулар тарапка барбайсыңбы десе, Сэм жооп берип, мен пицца жегени Гарлемге барамын. Ал жакта өтө мыкты пицца жасайт эле, балким мен бышкан пиццаларды табамын. Менин максатым ушул десе, Эрик аябай таң калып, азыр эми кыямат кайын келип баштады го. Ушундай мезгилде дагы пиццаны ойлоносуңбу десе, каарманыбыз оозу мурду кыйшайбай ооба деп жооп берет. Ошентип алар олтурган жеринде уктап кетишип, Сэм эртең менен ойгонсо эле жашоо кадимкидей улана баштаптыр. Бирок бул нерсе анын чындыгында жөн гана түшү болгон болот. Анда ал эрте ойгонгондуктан Эрикти таштап коюп эле ал жерден кетип калууну чечти. Бир мезгилде Сэм китептерди кармап эс алып олтуруп калса, ал жерге Эрик жетип келип калыптыр. Көрсө, Сэм уктаган жеринде китепчесин унутуп калгандыктан Эрик ага алып келип берип, байкабай эле ал жердеги арабаны кыймылдатып жибергендиктен ал жерге жырткычтар топтоло башташат. Анда каармандарыбыз биргеликте чуркап качып жөнөшүп, жырткычтар болсо такыр эле алардын артынан калбай, кайда барса үндөрдү ээрчип ошол жака кубулап кете беришет. Бир кезде эки каарманыбыз метро жүрүүчү станцияга түшүп, ошол жерде күтүшүп, жырткычтар кетсе кайрадан чыгабыз деп туруп калышкан. Бирок тескерисинче жырткычтар алардын артынан станцияга чейин түшө келишиптир. Анда каармандарыбыз башка аргасы жоктугунан метролору жүрүүчү темир жол жакка катышып, бирок ал жака суу толо баштагандыктан аргасы жок сууну кечип жөнөшөт. Экөө барган сайын суунун көбөйгөндүгүн байкашып, анан дагы суу өтө муздак болгондуктан Эрик үшүгөндүктөн үн чыгарып жиберип, жырткычтардын бири аларды куулай баштайт. Анда каармандарыбыз колдон келишинче сууда сүзүп качышып, бир кезде суу толугу менен эле толуп калат. Биз буга чейин билгендей жырткычтар сууда сүзө албайт эле. Ошондуктан куулап келе жаткан жандык дагы сууга чөгүп бат эле өлүп калат. Бирок каармандарыбыз аман эсен куткарылгандыгы менен Сэм көптөн бери дарысын колдонбой калгандыгы үчүн алы кетип, кыймылдашып, оорлошуп, кускусу келе баштайт. Анда Эрик Сэмден сурап, сага кандай
дары керек деп кагазга жаздырып алып, Сэмдин мышыгын алып алып дарыканага кетет. Деги бул каармандарыбыз өздөрү араң эле жүрөт, мышыктарын эмнеге көтөрүп алышат, такыр эле түшүнбөдүм. Сөзүмдү айтып бүтө эле Сэм дары издеп жаткан кезде мышыгы чуркап жөнөп, Эрик анын артынан бара жатып түшүнүксүз бир бийиктикке кабылат. Анда каарманыбыз ал жака чыкса, аябай көп адамдардын өлүктөрү бир жерге топтолуптур. Көрсө асмандан түшкөн келгиндер ал жерге адамдардын өлүктөрүн топтошуп, аларды түшүнүксүз бир суюктукка аралаштырып, коз карынга окшогон өсүмдүктөр пайда болгон кезде ошолорду жешет экен. Ошентип мышыкка жетем деп жаткан каарманыбыз азыктанып жаткан жырткычтардын курчоосунда калды окшойт. Бирок бактыга жараша келгиндер жанында турган каарманыбызды көрүшпөй, ал демин дагы чыгарбай жаткандыктан угушкан дагы жок. Кандай болбосун Эрик керектүү дарыны көтөрүп алып аман эсен кайтып келип, аны Сэмдин денесине жабыштырып берип, Сэм бир аз болсо дагы күчкө келет. Анда каарманыбыз Эрикке ыраазычылыгын билдирип, өзү эмне үчүн пиццага бара жаткандыгын себебин айтып, менин атам ашканалардын биринде пианино чертип иштечү. Мен кичинекей кезимде анын жумушуна барып, жумушунан чыккандан кийин 2 ооз пицца жечү элек. Бирок өкүнүчтүүсү атам каза болуп калды. Эми болсо рактын айынан мен дагы өлүм алдындамын. Ошондуктан куткарылыш мен үчүн көп деле мааниге ээ эмес десе, буну уккан Эрик ага боору оруп, анда мен сени күзөтүп сөзсүз Гарлемге жеткирем деп убадасын берет. Ошентип эртеси күнү Сэм кайрадан көчкө толуп эки каарманыбыз жөнөп кетишип, Гарлемге барышып көздөгөн пицца жасаган ашкананы дагы табышат. Бирок өкүнүчтүүсү ашкана окуя башталган мезгилде эле өрттөнүп кетиптир. Анда Эрик каарманыбызга ой салып, атаң кайсы ашканада пианино ойночу эле деп ошол жака барышып, сен бул жерде олтуруптур деп өзү пицца жасаган ашканаларды издеп жөнөйт. Ошентип Эриктин аракетинен майнап чыгып, ал бир кезде бүт-бүтүн пицца таап келет. Бир кезде экөө жакшы маанайда келген пиццаны жей башташып, 2 күндөн бери туруп калган пицца ачып кеттиби белгисиз айтор, эми иштер өтпөсө эле болду. Кандай болбосун бул мүнөттөр каармандарыбызга бир аз болсо дагы бактылуулук алып келди. Эрик ал жерде карта менен Сэмге көз боемочулук көрсөтүп, Сэм аябай таң калып, жүзүнө жылмаюу келди окшойт. Каармандарыбыз мындан соң имараттын үстүнө чыгышып, адамдарды куткарып жаткан Жейк алардан алыс эмес экендигин көрүшөт. Анда экөө дароо эле ошол жака жөнөшүп, бирок бул убакта кеме кайра-кайра үн чыгарып жаткандыктан жырткычтардын көпчүлүгү Жейкке жакындап топтолуп калышыптыр. Анда Эрик менен Сэм бекинип олтурган жерде мындан нары кандай кыймыл кылабыз деп такыр эле түшүнө алышпай, бир кезде Сэм Эрикке мышыгын берип, сен артыңды карабай чуркагының. Мени болсо күтпө дегенде ишарат кылып унаалардын терезелерин чапкылап эле чуркай баштайт. Көрсө ал жырткычтарды өзү тарапка чакырып, каарманыбыздын качып кетүүсүнө мүмкүнчүлүк түзүп бериптир. Анда Эрик көзүнөн жаш акканына карабай мышыкты кучактап алып чуркап жөнөп, бул убакта Жейктен алыс эмес жайгашкан кеме каарманыбызды байкап аркага айдайт. Бирок чуркап бара жаткан Эриктен дагы үндөрү чыккандыктан жырткычтардын бир бөлүгү ал тарапка чуркап, бактыга жараша каарманыбыз сууга секирип жырткычтардан кутулууга мүмкүнчүлүк алды. Бул нерсенин баардыгын көзүнөн жаш агызып Сэм Жейкти карап турду. Анда Эрикти кемедегилер суудан куткарышып, ал өзүнүн аман калгандыгына ишенбей, Сэм болсо мышыгы менен Эриктин куткарылып калгандыгына ичинен катуу кубанат. Мындан соң тирүү калган Сэм бир кезде атасы менен жашап жүргөн үйгө барып, ал жерде кичинекей кезинде атасы менен түшкөн сүрөттү көрүп, көзүнө дагы бир жолу жаш алат. Бул убакта кемеде олтурган Эрик буга чейин Сэм анын чөнтөгүнө салып койгон кагазды таап алып, аны окуса Сэм мышыгын жакшы кароосун айтып, анан дагы Эрикке кичине болсо дагы чыныгы жашоодо жашадым деп ыраазычылыгын билдирип жазган экен. Биз тасманын аягында Сэм кулак чыңга менен шаардын ортосунда обондорду угуп бара жатып, бир кезде кулак чыңганын сууруп ырлар чыга баштаган кезде анын жанына жырткычтар топтоло баштаганын көрөбүз. Достор, ушундай мүнөттөр менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан көрүшкөнчө ден соолукту жакшы карап, кандай кырдаал болбосун бири-бирибизге ар дайым жакшылык кылууга гана умтулалы.